Assalamu alaikum, ат сүйүүчүлөр, жылкы күйөрмандары, сайыпкерлер, катталуучулар, амансыздарбы? Мынакей бүгүн Жалал Абад Нокен Момбеков жергесинен бир жакшы аттын улакка жүгүрүп турган, чабылып турган бир жакшы аттын балдарынан бир өспүрүм сатууга чыгып атпаңдар. Азыр ээсинен жакшы кылып маалымат алып беребиз. Маалымат алганча сиздер каналга катталып, жакшы ой пикирлерди комментарийге жазып, ушундай жакшы өспүрүм издеген тааныштарга, жакшы аттын балдарын издеген тааныштарга видеону бөлүшө кетебиз. Анда эмесе ака, өспүрүмдүн маалыматын бир четтен баштай берсек. Жашын, боюн, жазда бир аз минилбей калды. Бир-эки жолу минип кое берип жүргөм талага дедиңиз, а? Эки жолу минилген, ошо бойдон минилбейди да. Ошо бойдон багып атабыз сизден. Окей. Багы куруктоо каттай кылып эле багып атыптыр өспүрүмдү. Машалла, бир аз корсураак экен, бирок жетелеп караганга жакшы эле окшойт, а? Жакшы. Жетелеп эле сугарат окшойсуң жерден, а? Жетелеп сугарам, муну өзүм карап, эки жактарын карайм, жоошатчы. Жоош бул. Мунун багы атасы боюнча айтып бербейсизби? Атасы ошо Медерден алгам да мен муну. Ногу Анан атасы азыр кадыга сатылган аттын баласы да. Эс Кошкартада Касымбек кадын аттын баласы, ошонун баласы. Манастарда, Манастарда ошо атын баласынын аты Манас, ошонун баласы бул. Муну мен тайында кулунун да алгам мен. Кулунун да багып атам да. Номурду өзүм бастырдым, өзүм ушу номур жагат мага. 64 да? 64 өзүм бастырдым ушу номурду. Окей, 64 деген. Өткөндө мингени үйрөттүк эле, эч кандай тоңкубады, эч нерсе кылбады. Жакшы эле атка кичине жетелеп эле кое бердик эле, жакшы жүрдү да. Жакшы. Мындай курч бекен? Курч жакшы. 5-райондо жүрүп келди бу. Ушакта жайлоолоп келиптир да 5-районда эле. 5-районда Көлмөндө жайлоолуп, анан муну 1-2 ай болду алып келгеним. 1 ай болду. 1 айдан бери монтип. Ушу местасы ушер экен да? Местасы ушер. Окей, бирок мындай жиликтери жакшы экен жаныбардын. Бою канча чыйып калат? Бою 1.50-тен өйдөгү, а? Жогорубу? Окей. Жаныбары. Так. Мага көрөт, силерге көмбөт. Мен карайм да муну постоянно сылап. Карайм да. Бою канча чыгат? Мен ушермен келгенде 1.50-тен жогору чыкса керек. 1.50-тен жогору чыгып калат окшойт. Эми 1.70 барсыз да, 75, а? 1.70 бармын да келет. 1.70 бар. Муну беймарал карай бересиңер. Бу жоош да. Карасаң, эч нерсе кылбайт. Мен өзүм карап муну карайм, постоянно. Да каласа азыр кунан жазга пышты болот, а? Окей. Бир аз минилген экен. Атасынын видео сүрөттөрү бар, улакта ашып аткан жерлери, сүрөттөрүн кошуп коебуз, а? Ооба, сүрөттөрү бар. Окей. Да каласа 2 жаштагы өспүрүм. Ата теги жакшы жүгүрүп жүргөн аттын балдарынан. Мунун эне жагынан ham жакшы аттардын балдары болсо керек, а? Медет экеден чыккан болсо. Медет аттардын балдары да. Окей, өспүрүм. Така-пака көрүлөк пока. Жок, така кагыл элек. Местаны зор кылган экенсиң, а? 2 ат байлана турган кылгансыз буга? 2 ат байлана. Окей, чапкактары. Жакшы. Кызыккан адам болсо келип көрө берет эми. Баасы канча болот мунун, аба? Баасын 180 миң деп атам, мен сүйлөшөбүз да келсе. Баасы 180 миң сом экен. Содалашуу жолдору бар. Менимче 1.50-тен жогору да ат. Окей. Боюн өлчөгөн эмессиз, а бирок, а? Боюн өлчөгөнүм жок. Мен ушунун боюн өлчөгөкмүн. Окей. Атасынын бою канча бар? 65-60 бар, а? 60тан өйдө болсо керек, аман чоң ат, мындай жиликтүү ат. Атасын тартса чакен ат болбосо керек. Анда эмесе маалымат толук эле болду окшойт, а? Толук эле болду. Кызыккандар болсо келе берет. Ушу жазда 1-2 минип эле кое берип жүргөн экен талага. Бирок Кудай кааласа бир жума жакшы минип койсо ат болуп калат, а? Ат болуп калат. Жоош.
Mayli, bazarыңızды берсін, ава жақсы сатып алың. Егер біз себеп болып кимдир бирөөгө насип болуп турган болсо, бир барган жерине бир берекелүү, жакшы өспүрүмдөрдөн, жакшы аттардан болуп барсын жанагы.